Горбушкин двор дейт. Горбушкага келдик. Достор, ассалому алейкум. Горбушкага келдим. Камера алгандан кирейинчи. Могу тартып атканым GoPro 12. Insta 360 алгым келип атат. Өткөндө алам дедим эле. Кечээ ушул жерге келдим дагы, правам жоголгонун ушул жерде билдим да менчи. Камера алганы кирип кетип атып билдим да жоголгонунчу. Картадан акчаны снимать этем деп картаны карап, арасынан права жок да. Албай кетип калдым, настроение болупчу, ойлонуп атып. Праваны таптым, сразу айтайын. Права ошол. Кыскасы, Симукка баргам офисинечи. Жана газондон басып нары өтүп аткам, ошо газондо түшүп калыптыр да. Мурдагы күнү жоготкон праваны бүгүн таап атам. 2 күндөн кийин. Киреличи, камера канчага алабыз, флешкасын канчага алабыз, кандай камера алам, көрөбүз. Жерден эч ким тааныбайм, өткөндө бир келгенде бир айланып көрүп кеткен элем. Көрөлүчү, канча алат экенбиз. Достор, ишеничтүү таксопарк керек болсо, Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Белес парктын проценти 1%. Бизден арендага же выкупка машина алсаңыздар, трудовой договор беребиз. Электронный путевой салсаңыздар болот. Бул жакта баардыгы официалдуу, баардыгына жооп берет, достор. Таксиге кандай гана документ керек болбосун, баардыгынан жардам беребиз. КИС АРТ, аттестация, эмне документ керек болбосун, баардыгынан жардам беребиз. Офис бар, келесиздер, биздин паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Акчадан эч кандай проблема жок. Номерге жазсаңыздар, түшүнбөгөн суроолор болгон болсо, диспетчер кыздар өздөрү жооп берет. Биз менен иштешкени чакырабыз, достор. Могу Инстаны алып атабыз. X5 акыркы модели, 35 000 экен. Плюс флешкасы 4400 дейт. 4400 дейт же 4500 деди? 4,5, грубо. Кыскасы, ушул. Мону көрдүк. 3000 экен, бирок бул албай эле коеюн деп атам. Мондай комплект бар экен. Бирок бул комплект албай эле коеюн деп атам. Бул комплектинде мондай держатели, штативи, микрофону, батарейкасы, кейси бар экен да. Мынаны ала берели, секин секин чогултуп алабыз. Горбушкада ушундай саткан жер өткөндө бир көрдүм эле. Мондойлор мындай менде бар да. Ушуну койсом болот деди, менде бар да мондой машинада. О, Insta X5. Air дейт. Кыскасы, ушундай. 35 000, 39,5 миң деп түшүп атат. Ошол. Все, спасибо. Стоит эле 39 миңге. Бирок өткөндө мен бир таанышым алды, 38 миңге алды, башка жерден алды. Аны алгандан кийин бул жака келдик эле, 35 000 көрдүк эле да. А флешкасы менен жакшы, почти 39 500, нормально. Ачып көрөлүчү, монун ичинде эмне бар экен. Insta 360 X5 дегени, акыркысы да. 8К тартат. Так, көрөлүчү, бисмилла. Так. Ушундай жакшы, өзүң өзүңдай подарка кылып турсаң жакшы да. Праваны тапканыбызга мындай сүйүнүп, ошону жууп атабыз мындай айткандачы. Так, бул кандай ачылат эми? А, мындай экен да болчу. Охо. Көрсөтчү, жигер. Так, мон, да, Сириус. Ох, сонун. Ох, анакей. Жакшы да болчу, эмне коебуз дагы. Мына любой жерге, мына жерге, мына жерге коюп кое бересиң, 360ка тартат. Монтаж кылганда өтө сонун да болчу. Буюрса, жакшы контенттер тартабыз мененчи. Ох, сонун экен. Комплектте эмне бар экен? Ушул эле экен. Өзүнүн зарядниги болушу мүмкүн. Шикар. Чык. Так. А, базар жок. Ачы. Мондай чехол бар экен. Так, монусу эмнеси? Тряпкасы, арчыганы. Плюс монусу зарядниги окшойт. Алып чечебиз да зарядниги. Болду, ушул эле, ушул 35 000 болду. Мурун кымбат болчу, 35 миңге, арзан. Кечээ эле ошо 30 канча, 38 миңге алган. Ирбек ага 40 миңге алды беле. Жакшы видеолор тартабыз. Кеттик анда, барып мунун ичине үйрөнүп, дарак бирак кантип монтаж кылат, кантип тартат, кантип коем, анан иштейбиз. Ушу менен иштеп, бир көрсөтөбүз, экөөнүн айырмасын көрөбүз. Камераны алып, чай ичкенге келдик. Али самсак атайын ошо Горбушкадан могу Волгоградский проспектке келдик да. Ошо Кузьминка тарапка, Текстильщикке тарапка келип калсаңар, этият болгон, чыгып түшөйүн деди. Анау шлепка кийбей, кроссовка кийсеңби, тайып чыгып түшөйүн деди го. Ушул жака келип калсаңар, парковка кеңири, келип чай ичип тургула. Чайкана иштеп атат буюрса. Бул жер кичине өзгөртүп койгонбуз. Мына жак мындай болупчу, бул жерде башкача эле. Ал ушинтип өзгөрүп калды, кеңири болупчу. Келип тамак жеп, самсадан жеп, анан дагы бир нерсе үйрөтөйүн да. Ооба, жигиттер. Самсаны мынтип жеш керек экен да: уксудан куюп, могу эмне эле, мурч беле. Үйрөнүп алдың, а? Кийинкисинде ушинтип жейсиң дагы. Мурчтан үстүнө сээп, ушинтип жеш керек экен да. Самсаны карагыла, өтө сонун болуп Уксудан да калган. кошосуң ичине. Повар Кыргызстандан келген, атайын Кыргызстандан алдырып, самсасы мощный болуп калган. Бир келип жеп кетип эле кеткиле, бул мактай бербейин. Сен ошол жерде, жигар, а? Ооба. Буюрса. Келе бергиле, туугандар, ушул жерде кызмат кылабыз. Волгоградский проспект, 73А. Самса менен. Самса менен аш бар. Келип чай ичип тургула. Кандай экен, жигар, жакшы бекен, мощныйбы? Мактап, мактап койгун азыр, акча алат болсо. Тамаша, келе алгыла, чай ичебиз. Саат 9:43 өттү. Мен болсо ишке чыктым. Иштеримди бүтүрүп, нарак барак кылып, майда чүйдө кылып, иштерди бүтүрүпчү, заправканы кылып чыгып дегендей. Жаңылыкты айтайынбы, жигиттер? Эч кимге айтмай, жок, а пока тест кылып көрүп атам. Заказ көрүп атасыңар, эмне менен заказ алганымды байкадыңар. Комфорт плюс менен Красногорскко заказ алдым го, чиркин. Фокус анча алып бере албай атат могу немечи, GoPro. Пока мен немени үйрөнө электим да, Инста 360тычы. Ошого аны иштете элекмин. Аны бир сыйра үйрөнүп, анан иштетпесем болбойт. Так, бүгүн канчасы? Сразу эле көрдүңөр, 9:45 өттү. Канчасы, көрсөтчү? 8-июль. Так, плюсту ачтым. Эмне ойлодуңарбы мени, а? Ойлодуңар беле, болот комфорт менен, камера менен комфортто жүрүп калат деп ойлогонсуңар да десең, а? Жок, жигиттер, бир нерсе кылабыз да, бир нерсе кылабыз да. Комфортко может жалко да, бооруң ачыйт да. Хорошо, Соната, К5 болсо майли, Камриде жалко да. Камридечи да жазмай жок, кайра чалып сурамай жок, жигиттер. Ачыгын эле айтайын, тест кылып көрүп атабыз. Бир эки күн көрөлү, анан нормально иштеп калган болсок, эмнеге бөлүшпөйбүзгө? Просто мен тест кылып көрүп атам бүгүн. Эгер болуп кетсе, силерге дагы айтам, эркекче. Пока мен иштеп көрөйүн. Цифрга жетчейин, айда. Ох, жетишти. Ошол. Анан азыр силерге айтып алсам, менчи, давай, мына ачылды, плюс ачылды деп айтып алсам, эртең жабылып калса, э, болот, эмне болду, жигар дейсиңер да. Бир эмес экен го, эмне болду? Анан навигатор катып атат да. Ошого мен биринчи иштейин, жабылбаса айтамын. Азыр мен чындап эле муну айтып койгон болсом, эртең жабылып калса, көт экенсиң го дейсиңер да, эркекче айткандачы. Андан көрө мен мындай биринчи өзүм тест кылайын, жабылса меники жабылсын дегендейчи. Силерге жаман нерсе каалабайм го мен. Бир нерсе болсо, меники болот. Ошондой туура түшүнөсүңөр, а? Мен пока тест кылып атам. Келип атат. Так, биринчи заказ таштадым Красногорскко. Арзан берип койгондой да ушучу, э. Мына карагыла, көрсөтүп эле тартайынчы. 48 минутада бул жерден түшүп калды. Мындай 2079га аябай неме кылып кетип атат го. 2079га арзан эмеспи, бирок бир жагынан нормально эле. Кечээ Щербинкага барганмын. Жигар, чыгып кетсем болот эле го. Щербинкага барганмын, 55 мүнөттө бардымбы, 1500гө баргам комфорт менен. Нормально эле да могул эми, конечно, без коэффициент да. Ошол. Анан права боюнча кичине айтып өтөйүнчү. Праваны мен ошо мурдагы күнү жоготконмун да, ошол жака барганда жоготкон экенмин да. Баягы Инстаграмга чыгарсам, комментарий жазылыптыр: «2 күн кантип ошол жерде жатсын?» — депчи. Я адам баспайт да ал жерденчи. Мен эми могу наракта айланып келишим керек эле да, машинам ошол парковкада болгон үчүн ошол газонду деп эле өткөнбүз досум экөөбүзчү. Кыргызбыз да. Газонду деп эле өткөндө ошо чөнтөгүмдө права өзү жалгыз эле да. Телефон алып атканда түшүп калган да. Баягы жерден анча мынчасы деп эле өтпөйт да эркекчечи. 100 адам өтсө, 100дөн ошо мага окшогон бир экөө деп эле өтүшү мүмкүн. Ошон үчүн ошол жерде түшкөн да. Бирок кыйла нервтен кеттим да менчи. Түн уктай албай койдум. Түндөсү уктайын дегенде уктай албайм, түндөсү ойгонуп алам. Эртең менен дагы туруп алдым эрте элечи. Кыйын эле экен да бирокчу. Уже мен фальшивыйга сүйлөшүп жасатканы 9000ге жасап берем деди. Один в один айырмалай албайт деди. Өзүң праваңдын сүрөтү бар, ошол эле номерди коюп беремин. Базага терсе чыгат деди. Мынтип фонарик менен жанагындайлары дагы жанат деди да. Хорошо, уже жасатам, жасатам деп атканда табылып калды да пешенем мындай. Эртең балдарым келет Кыргызстандан. Эртең менен 9:30га Домодедово болуш керек, аэропортко барып калышым керек. Бир машинага батпайбыз, эки машина менен барышым керек досум мененчи. Үч детский кресло менен барышым керек, эжемдин кызы дагы келет кичинекейчи. Ошо ойлонуп, эмне болот деп аттым эле, Кудайга шүгүр. Мен үчүн переживать эткендер, силерге от души, жүрөктөсүңөр. Красногорскдон мен мындай айдай берейинчи, заказ берсе берет, бербесе түшүп кетейин эми, эмне кылайын. Комфорт жандырбайбы? Мага монтип эле бара берет экен да. Достор, Мирбек акага келдим да. Короче, Инста 360та Мирбек ака иштетет. Мага көрсөтүп атат. Мен эми жандырдым, жанагы обедте алган болсом, эми жандырып, эми үйрөнүп атабыз, кантип неме кылат, кантип сохранить кылат. YouTube форматта, Инстаграм форматта, ночной смена, дневной смена дегендей үйрөнүп атам. Короче, ушундай экен. Ассалам алейкум, туугандар, ассалам алейкум, достор, кандайсыздар? Болоттун көрүүчүлөр. Болот жаңы камера алыптыр. Силерге жакшы жакшы контент чыгарып берейин деп эмгек кылып атат, аракеттенип атат. Расход кылып атат. Классыңарды басып, колдоп койгула. Бул силерге эле жакшы жакшы бир жакшы немеде чыгарып берейин деген эле аракети. Буюрса. Жакшы жакшы видеолор тартам муну менен. Буюрса. Могу Меникине Түндө окшош жакшы. 18 18тер болуп кетесиң. Акыркы 18+ болуп кетти да сиздики, а? Ниети жоктор ошондой эле түшүп атат. Бизге да түшүп калар, бирок могу менен сонун кадрлар чыкчудай экен. Түндөсү дагы мындай жарык кылып, могу салондун ичини жакшы тартат экен да. Анан тиги мен GoPro моундай менен тартчумун да, көрсөтүп берейинчи. Могул GoPro. Эми бул тура берсин, кереги жок калар. GoPro 12. Ондой болгончу. Түндө дагы чала берет да, азыр саат канча болду? 12 болуп атат. Телефон тынбайт. Ушундай GoPro менен тартчу элем. Пока эми кереги тийип калар, бул да тура берсин GoPro 12. Могу бирок жакшы экен. Мынтип муну бурасың да, бурбайсың, өзү монтаждан буруп аласың. Жакты мага, сонун экен кыскасы. Дальше иштейм атпайбы, 12 болду, бир 2-3ке чейин. Хотя бы 2 саат иштейин эми. Тартып көрөйүнчү. Көнүш керек буга дагы тартканычы. Ассалам алейкум, достор. Мен кеттим ишке. Здесь, да? Да. Пожалуйста. Всего доброго. Хорошего вечера. Спасибо. Счастливо. До свидания. До свидания. Керек, мынаны өлтүрүп тур го. Мен мындырайын ушу. Эмнеси, суусун төккөнбү? Суу эмес да булчу. Кыскасы, камера жакты магачы. Өтө жакты. Мощный экен. Мурун эле ала бербейминби десеңер. Бир шарт болбой атты да буну алганы. Так, жабып коеюн. 26 минутада 1591ге. Нормально. Жаныңдан К плюс, К плюс, К плюс. Унчугушпайт го. Камерадагы тык тык дейт, звук чыгат экен да. Унчугушпайт го. Бу да калдай монтип эле турат да. Наложение алып коюп коеюнбу кандай турганына. Телефонго тартайынчы. Короче, моундай болуп эле турат да булчу. Көрүп атасыңар, ушундай эле чоң болуп турат да бул. Калдай элечи. Заряд болуп атат. Ушундай кыскасы. Жакшы. Мына кызды айтам деп, мына жакта эшик бар экенин билбейби дейм да. Бул жак менен түшөт дейм. Поиктерди берилип. Кеттик. Дагы бир эки заказ кылайлы, секин үйгө таялы. Өттү мезгил, сен өчпөдүң, сен өчпөдүң көңүлдөн, жүрөгүмдөн орун алдың, орун алдың өмүрдөн, неге билбейм түштүм. Здравствуйте. Здравствуйте. Возьмите, пожалуйста, а то у меня карты нет, там просто. Дальше девушку дадите. Хорошо. Панфилова, да? Да. Оштон чыгып жол тарттым эле Бишкекке, Бишкекке, Бишкекке. Жол кезүүдө түш көрдүм мен бир. Здравствуйте. Здравствуйте. Амурская, да? Да. Пожалуйста. Все, спасибо Всего большое. доброго. До Доброй ночи. свидания. До свидания. Так, акыркы заказ буюрса. Амурская келип калдым. МЦДнын бою мына жер. Ылдый түшсөм, Преображенскийда. Мына заказды көрсөтүп коеюн силерге. Так, камераны мондай алабыз. 29 минутада 1238. Комфорт плюс, байкадыңар. К плюс 1238ге. Так. Үйгө 25 минутта барат экенбиз. Тынч эле үйгө кетип калайын. Бүгүн тест кылдым. Эртең билбейм, эртең аэропортко барам, мүмкүн кеч дагы чыгып калышым мүмкүн. 2-3 күн иштеп көрөлү. Иштеп калган болсо, мынабу кечегидей телефон бирок эркекче тынбады да, бүгүн деле тынбай атат. Даже азыр саат 2 болсо, 2де дагы. Жана саат 1де бирөө видеозвонок менен чалды. 12:30да. Мени көргүсү келеби? Көрүп калганыбызга да келечи. Ошол чыгып кетеби, чыгып кетпейби, бизге деле белгисиз да. Рисковать этип атабыз. Болуп калган болсо айтам. Анан Инстаграмга катталып койгула, Инстаграмдан биринчи чыгат. Анан күндө сторис, видеолор чыгып турат дегендей. Өйдөгө коюп коем Инстаграм каналыма. Инстаграмга киргендер болсо, катталып койгула, ошол жактан көрүп турасыңар. Ошол жактан аппак бошого өтүп кетти. Ошол жактан айтып турам дегендей. Ошол видеого лайктан басып, комментарий жазып калсаң, анан бир сөз айтайынчы видеонун аягында. Могу комфорт плюстан чыгып кетти машина. Комфортто негизи Яндексте. Эми биз нарак барак суф куф дейбиз да. Анан баягы бирөө комментарий жазыптыр. Арам болуп калат дейт. Ушул боюнча оюңар кандай? Мен билбейм, бир нерсе дешти элечи. Арам болуп калат бул кылганың дейт го. Кандай ойлойсуңар мындай? Эксперттер, билермандар, билгендер, оюңарды жазгылачы. Эми айла жоктун иши да бул, айла жоктун иши. Жалко да машиначы, просто машина жалко. Эми мынандай 2 миллиондук машинаны айдайсың эркекче да, жалко да. Ошол видеого лайктан басып, ой пикир жазып калгыла сөзсүз түрдө. Ассаламу алейкум.